Кандайсыңар, достор? Бүгүн мен гривенниктен алган подарка менен бөлүшкүм келди силер менен. Распаковка чек. Бисмилля рахмани рахим. Тонер. Мен азыр бетимди самындап, жууп келдим, даярданып. Азыр ачып көрөбүз. Мындай экен, сонун, необычный. Это брендовый товар баардыгы. Жөн эле колубуз менен эме кылып көрөбүз да. Так, вот бул сывороткасы экен, мынакей, брендовый товар, жакшы. Буга чейин эле сывороткасын иштетип көргөм, бетиме жаккан. Бетимде проблема бар эле, чувствительный кожа. Башка компания продукцияларын иштетсем, бетиме жакпайт эле, крем, тонер жакпайт эле. Бул мага жакты. Мынакей, необычный, сонун брендовый товарлар. Бисмилля. Мынакей, көп сыгып алдым окшойт. А, нежный, ох, что то сонун. Мынакей, увлажнять этип турат бетти, увлажнять этип, сонун кылып турат. Мынакей, алып, коркпой иштетип көрсөңөр болот, баардык продукциясы жакшы. Экинчи, үчүнчү, бул умывашка. Умывашканы мен биринчи көрсөтпөй калыппын. Буну менен дагы биз семейный иштетебиз, башкачасын да. Эми бул мага подаркага келди. Ого чейин иштетип көргөм, умывашкасы дагы жакшы. Азыр кичине сыгып көрөйүнчү. Мынакей, пенкасы кандай, жакшы болот бекен? Мына, ушу колума кыла берейин. Мына, мынакей, бетти кандай жалтыратып, сонун кылып койду. Мынакей, сонун, мындай бетке жагымдуу, жагымдуу, нежный, сонун да, нежный, сонун. Эми мына крем ачып көрөлү. Брендовый кремдер, мага элекке келген кремдер. Бисмилля. Мынакей, көрүнүп атабы? Мынакей, бисмилля. Мына, мынасынан алып көрөбүз. Көп алып алдым окшойт. Мынакей, мен колума проба кылып, силерге көрсөтөм, достор. Кандай сонун, жумшак. Мынакей, мына сыйпалбаган жагы, мына крем сыйпалбаган жак, а бери сыйпалган жак жалтырап, увлажнять этип, мындай приятный кылып коет, сонун да, сонун экен. Гривенник компаниясыга мен жакшы отзыв калтырам, эч немеси жок да, негатив айта албайм, 5.